Kança gubernatorlarımız var ayal kişilerden? Бүгүнкү күндө губернаторлордун орун басарлары бар экен, ошо 4 Men орун басар. sorağıma tak cevap verseniz. Бүгүнкү күндө 4 орун басар бар. Men orun basar dep soragan jokmун go deyim. Губернаторлордон жок. Жок bu? Hakimlerçi. Акимдерден жок, замдары бар 31. Начальник роводаlardan, начальник УВД'lardan bir ayal kişilerimiz var mı? Абылай Дуканович, бизде ички иштер министрлигинде сиздин сурооңуз боюнча жок. Так. Kança ayal kişi mэр bolup иштеп атат? Мэрлерден жок. Mэрlerden da jok, he? Жок. Rahmat.